Биздин жашообуз Алла тарабынан берилген бир белек деп эсептейм мен. Мен ушу тирүүлүгүмдү белек деп эсептейм да. Анан Алла Таала ар кимге тирүүлүктү берип, ар кимге ар кандай сыноо менен бул дүйнөгө келтирет экен да. Бир дагы адам сыноосуз келбейт бул дүйнөгө. Сыноосу жок адам болбойт, же болбосо бирөөнү бирөө. Алла Таала кандай, мына жылтырап турган көзгө сыноо бар. Ошол сыноонун ичинде кээ бирде карасаң, жакшылык дагы сыноо, жаманчылык да сыноо. Кээ бир адамдар баягы барга эсирип кетет, жокко чөгүп кетет деген бар. Биз ушундай жаратылганбыз, биз инсан алсыз жаратылган да. Биздин бир эле нерседе баарыбыз чогуу эле чогубуз, бир баардыгыбыз бир нерседе мындай бирдейбиз. Бирок жашта, байлыкта, дагы башка нерселерде өйдө, бири бирибизден ылдый өйдө болушубуз мүмкүн да, туурабы? Бирок бир нерседе биз өмүр деген бир жашоодо, мына күнүмдүк берилген нерседе баардыгыбызга 24 саат берилген, баардыгына бирдей берилген, эч кимге кем кылып берилген эмес. 24 саат, 24 саат. Азыр ученыйлар айтып атат го, 24 саатты болбой калды дейт, 24 саатты болбой калыптыр, бир примерно бир 2 саатка, 3 саатка кетип калыптыр дейт го. Азыр 21 саат болуп калды дейт. Жердин айланышы баягы күндүн тегерегинде эмнеге ушундай бир аз эме болуп калды, анан батыраак айланып атат дейт да жерчи. Ошонун себебинен адамдарда мындай жана психологический оорулар көбөйгөн ошондон деп айтып атышат. Эми балким бар, бир доля правды бар болуш керек дейм да. Биз кайсыбыз болсок дагы акыр, мисалы мен, мисалы, мен да мурункулар деле акыр замандын балдары деп айткан, мына мен деле өзүм акыр замандын балдары деп айтып атам. Менден кийинкилер да өзүнүн балдарын акыр замандын балдары деп айтат болуш керек деп ойлойм да. Анткени өзүбүз көрбөгөн нерсени көргөндө эле акыр заман дей берет экенбиз да, көрсөчү. Анан ошол ар бирибиздин Кудай Таала берген 24 саат, бул сен мындай ошол өмүр деп айтат да. Өмүр секундаң өтсөң деле өмүрүң өтүп атат, минутаң өтсө деле өмүрүң өтүп атат, саатың өтсө деле өмүрүң өтүп атат, күнүң өтсө деле өмүрүң өтүп атат да. А биз толук өзүбүздүн баардык нерсебизге, жакшыбызга, жаманыбызга дагы өзүбүздүн өмүрүбүз менен төлөп берип атабыз. Ошол өмүр менен төлөп берип аткан нерседе кээ бирде биз ойлонбойбуз да. Ошол менин өмүрүм өтүп атат. Адамга шайтан деген бир чоң душманы бар экен дагы, ал душманы дайыма илгери узун узун үмүттөрдү берип, эмне, ошол унуттурганга аракет кылат экен. Сен дагы эртең да мүмкүнчүлүгүң бар деген айткысы келет экен да алчы. Эртең да мүмкүнчүлүгүң бар, сен эртең деле жашасаң болот, эртең деле кылып алсаң болот. Эми мисалы үчүн, жаш болуп турганда мен азыр жашмын, ойноп күлүп алыш керек дейт экен. Анан эгерде карып калган болсо, ал айтат экен: эми болду, эми эмне кылабыз эми? Болор болуптур. Болду. Эскисин эстеп коюп жата берет экен. Ошентип шайтан эмнеге жаш кезиңде ойноп күл, карганда болсо эми болду дейт экен, бүттү. Мен ошентип жашагысы келбегендердин катарындамын. Мен ошентип жашагым келбейт да, субханалла. Анткени себеп, эгерде сенин өмүрүңдө Кудай Таала сага өмүрдү бекер берген жок. Имам Шафи рахмалла таала ушундай деп айтат да: сени Алла Таала жараткандан кийин дейт, сен бул дүйнөдө керексиң дейт. Жөн эле жаратып койгон жок. Мына ар бири мына ушул жерде мен кереги жокмун деп жүргөн кишилер деле, аял болсун, эркек болсун, ал керек үчүн жаратылган да бул дүйнөдө. Ар биринин өзүнүн орду бар бул дүйнөдө. Эч качан сенин ордуң жок экен, же болбосо сага кедейлик келип калган болсо, оор келип калган болсо, мен эч кимге кереги жок экен деп ойлобош керек. Кудай Таала сени дагы, мени дагы керектүү керек жараткан. Керекпиз. Бул дүйнөдө керек болсо тирекпиз. Эмне экенбиз? Бул дүйнөдө биз тирекпиз. Биз бул дүйнөдө субханалла бир устун сыяктуубуз. Ар бири өзүнүн устунун кармап туруп, качан бүткөндөн кийин ал устунду башкага кармап кете берет. Көк асманды Алла Таала тирексиз жаратты. Анын баардыгынан тирээчи жок турат. Бирок ошол тирөөчтө сен көрүнбөгөн жан дүйнөңдү, сен рухуң керек болсо ошону асманды тирөөчү болуп турган сыяктуу да. Демек, эмне экен, туугандар, биз эч качан бул өмүрдү туура эмес өткөзүп албашыбыз керек. Өмүр бул бир эле берилет. Ким кандай өткөзөт? Акыл парасат деген болот адамда. Адамдын акылы бар, айбандан айырмаланган. Адамда акыл болсо, айбанда инстинкт деп аталат. Инстинкти менен ал эмне кылат экен? Ал билет, эртең менен туруш керек, бар уй чөп жеш керек да. Анын максаты ичин толтуруп келип сүт кылыш керек, ал белгилүү, ал торпогун багыш керек. Бирок адамда ошентип курсагын тойгузуп, анан баласын баккандан башка дагы бир нерсени ойлонуш керек. Мен өлгөндөн кийин эмне болом? Эмнеге төрөлдүм мен? Эмнеге жашап жүрөм мен? Эмне үчүн келдим эле бул дүйнөгө? Мисалы, ойлонуп көрдүңүзбү ушундай нерсени? Эмнеге төрө, эмне жашап жүрөм мен? Эмнеге мен жашап жүрөм бул дүйнөдө? Мына баланчага чыгып кеттим, мына 15ке чыгып кеттим, 25ке чыгып кеттим, 45ке чыгып кеттим, 55ке чыгып кеттим, 65ке чыгып кеттим, 75ке чыгып кеттим. Эмнеге жашадым ушунча жыл деп ойлонуп көрдүң беле? Аз эле калды мынакей. Эгер адам ушул нерсени ойлонбосо, демек, субханалла, ал жана уй эле сыяктуу да. Кээ бирлер мени туура эмес түшүнүшү мүмкүн да. Мен айткан жокмун, улуу кудуреттүү Алла Таала Куранда ушундай дейт: «Алар айбан, алар айбандан да төмөн», — дейт. Дегенде, ал капырлыгында эмес, капырлык үчүн айтып аткан эмес, бирок капырдын акыл жүгүртпөгөнү үчүн болот да. Адам баласы акыл жүгүртүш керек, акыл жүгүртүш керек дагы. Эмне үчүн жашап жүрөм мен? Эмне кылышым керек? Мага ушул керекпи деген суроону көбүрөөк бериш керек. Сага көп дүйнөнү керекпи сага? Мен аябай көп дүйнөсү бар адамдарды билем. Ошолор биздей эле шорпо ичет. Чын келгенде ошол эле. Баардыгы тең мындай ойлойт да, бай болуп кетсе эле, ал бүт нерсени ала ала турган болсо эле, бактылуу болсо болот да. Кээ бирлер болсо эмнекен сулуу болгусу келет. Сулуу болгусу келет да, анан ушундай бир такыр эметкенде мындай баягы, мен ушул хирургдардын бирөөнүн дагы операциянын идеалын жасаганын көргөн жокмун. Пластический операция кылгандарын. Сөзсүз бир жеринде кыйшайып калат да. Алла ушундай зат да, ал идеальный жараткан сени менен мени. Устаздар айтат, бул адамга ырыскы деп айтылганда, ырыскы делгенде, ал ырыскы кандай болот десе, анын келбетиң да, мына мынакей келбетиң кичине турбайбы, мына келбетибиз, бул да ырыскы болуп берген. Алла каалап койсо, мына ушундай кылып жаратып, мына монголоидсуң, монголоид, кыргызсың, мына ушундай көз мындай болмок, бет тырыш болмок, бурун картошкадай болмок, точно ушундай болмок. Бул сенин менен ырыскым бул. Муну Алла Таала сага кандай мен кылган болсо, ушундай. Кыргызда болсо жакшы сөз бар: келбетти Кудай берсе, тебетейди өзү таап кет дейт. Өзү ушундай сөз, бул кыргыз аябай сонун айткан, субханалла. Демек, бул берилген нерсе Кудайдан берилген. Демек, сен кедей болгонуңа же болбосо кедей болуп бай болгонуңа да машырланба. Эми сенин келбетиңе дагы таарынба. Кудай ушинтип жараткан сени. Демек, бул дүйнөдө мен эртең менен айтып бердим го, төрт нерсе айтса, кимде болсо да ал эң жакшылыктын жакшысына жетиптир дейт. Ошонун бирөөсү эмнекен? Калбан шакиран, ушундай шүгүр кылган жүрөк дейт. Эми бул дүйнөдө адам баласы ойлонуш керек дагы, анан кийин жашоосун бир нукка алып келиш керек. Уйдан башкачараак кылыш керек, жылкыдан башкачараак, койдон башка, адам деген сыпатта үйрөнүш керек. Ошол экен ыйман деп айтат. Кудайым кимге ушул ыйман деген сөзгө түшүнүк берсе, анда ал адам бактылуу мынакей. Кээ бирлер айтат, жок, мен намаз окубайм, мен мага кереги деле жок анын дешет да кээ бирлерчи. Бирок ал сен окубай аткан жоксуң, ушуну түшүнүш керек. Сени Алла Таала окуткан жок. Алла окутпай атат сени. Сен бара турган жериң даяр болуп атат. Бир эмеде кимге Алла Таала каяка киргизгиси келсе, ошол жака бара турган жолду жеңил кылат. Кудайым эгерде сени бейишке киргизип, ыраазы болуп, сен өзүнүн жамалын көрсөткүсү келип атабы, анда ошого оңой кылат ошол жолду. Намаз окуш оңой кылат, зикир чалыш оңой болот, даватка чыгыш оңой болот, Куран окуш оңой болот. Эгерде сени Алла Таала, Кудайым сактасын, бизди баардыгыбызды тозокко киргизгиси келсе, анда арак ичиш оңой болот, наша чегиш оңой болот, зына кылыш оңой болот, алдаш оңой болот, процент алыш оңой болот. Керек болсо лавзул куфр деп ушундан бир капырлык сөздү айтыш да оңой болот. Кудайым сактасын, Кудай жок деп айткандан коркосуң да туурабы? Бирок кээ бирлер айтып атпайбы ушинтип элечи, уже белгилүү болду ал бара турган жайы. Бирок бир сонун нерсе бар десеңиз да, бул асман турат го. Асманда Алла Таала асманды жаратканда эле эмне экен, бир эшик ачып койгон. Ошол эшиктин аты тобо эшиги деп айтылат. Анын чоң узундугу күн чыгыш менен күн батышчалык. Түндүк менен түштүктөй биягы эмеси. Чоң ошол эшик ачык экен. Анан Алла Таала айтып атат экен, мен иззатыма дейт, өзүмдүн ушундай бир мен деген ушундай бир кудуретиме ант берип айтам дейт. Ушул пенделеримдин кимиси Капыр болуп жүрүп дагы, келип туруп, акырында сезип кетип: «Аттиң, мен үчүн жашап жүрөм ай, мени ким жаратты, каяка барам?» деген ой болуп кетсе, «Эй, Кудай, кечир мени» дей турган болсо, ушул эшик ал үчүн ачык дейт. Анын аты тооба эшиги, кечирим эшиги. Көпчүлүктөр ушуну уккусу келбейт. Көпчүлүктөр айтып атат: «Жок». Бирок өзү аз эле калды да. Эмне үчүн сен менен мен кичине эле жашайбыз? Максат эмне? Эгерде мына балалуу болуш үчүн болсо, мына кыргызды көбөйтүш үчүн болсун, мен адамзаттын тукумун көбөйтүш үчүн болуп жашап аткан болсом, анда эмне, баласыздар эмне, анда алар максаты жок жаралып калдыбы? Бала бербей койду Кудай Таала мага, эмне кылсын? Эмне, ал максаты жок жаралып калды? Жок. Эгерде сен, субхан, дүйнө жыйнасаң, анда кедейлердин баары максаты жок жаратылдыбы? Ушундай нерсе, туурабы? Демек, субханалла, сен менен менин максатым бул дүйнөдө туура жашап, анан кийин, субханалла, улуу кудуреттин алланына барыш керек. Ушул нерсени түшүндүргүм келип атат. Бирок жашоодо ар бир адамга, ар бир башында айткандай, сыноо келет. Сыноо келбесе, анда сенин жашоонун кызыгы жок. Дурар Ажайып деген бир эски китеп бар. Ошол китепте бир нерсе бар. Бир аалым, олия ушундай айтат экен. Абдулкасим рахималла таала болуш керек, мен унутуп калбасам. Ошол адам айтат: эгерде адамга күнүнө сыноо келбесе дейт, анын жашоосунда рахат жок деген. Көрсө, адамга сыноо келип турбасачы, адам бышпайт экен. Адамдын жашоосу бир жанаг тузу жок кошулган тамак сыяктуу экен. Анан айтат: эгерде ушу сыноо келген болсо, сен ошону көтөрө ала турган болсоң, сен дейт, эмне болсоң, адам болдуң дейт. Эгерде ошол сенин башыңа келген жакшылык болсо, сен ошону көтөрө алсаң, сен адам болдуң дейт да. Демек, тууганым, сен башыңа келген нерселерге, сыноолорго чөгүштүн кереги жок экен. Бир эле нерсе унутпашыбыз керек: баардык нерсенин аягы бар. Жакшылыктын дагы аягы бар, жаманчылыктын аягы бар. Кудай Таалам каалап койсо, бул дүйнө бүтүрөт, каалап койсо, субхана, акыретке калтырып коет. Кааласа, субхана, муну бүтүрбөй туруп сенин жаныңды алып коет, кааласа, бүтүрүп туруп жаныңды алып коет. Бул дүйнө ушундай нерсе, туугандар. Ошон үчүн келиңиздер, иншалла, эгерде биз жашообузда бир кандай бирөөнү таарынып жүргөн болсок, аны кечирип салалы. Эркек менен аял, эрди катын урушуп жүргөн болсоңор, ажырашуу жолунда жүргөн болсоңор, бири бириңерди жактырбай, сүйбөй кала турган болсоңор, келгиле, иншалла, бүгүн кайра ойлонолу. Экөөң бири бириңди сүйбөй атасың, бири бириңе жакпай калдыңар, бирок аркаңарда мурунку башында болгон сүйүүңөр менен жаралган төрт беш балаңар бар. Ошолорду ойлойлу, анткени алар сүйүүнүн негизинде жаралган алар балдар. Кудай Таалам ошо экөөң бири бирин жакшы көргөнү үчүн эмне экен, кайра берген, ошо балдарды берген. Демек, азыр сен өзүңдүн напсиң менен өзүңдүн, субханалла, мындай амбицияларыңа алдырып, мен сени сүйөм, сүйбөйм деп, мен башканы сүйүп калдым, башка дебей, кечирели дагы, иншалла, кайра бири бирибиз менен жакшы жакка аракет кылалы. Эгерде сен бир тууганың менен урушуп жүргөн болсоң, ал бир тууган бир эле жолу болот да, туурабы? Кел, иншалла, сен башка бир тууган берилбейт Кудай Тааладан. Ошол бир тууганыңды жаманы менен, жакшылыгы менен кабыл алып туруп, иншалла, эмне кылалы? Кечирип жашайлы, катышалы алар менен. Эгерде сени Кудай Таалам дүйнө берип койгон болсо, кел, ошол дүйнөңдү сага Алла Таала жөн эле берип койгон жок. Сен ошол дүйнөңдү бүгүндөн баштап, иншалла, жакшы жакка колдонуштун аракетинде бол. Дүйнөңдү ушундай бир нерсе колдон, ал сени күтүп алсын. Алдыңда ушундай касыр болгон, замоктор болгон, ушундай бир толо толо болгон, ушундай поле поле толо болгон, алма алмурут, ошо бакча болуп сени күтүп алсын. Ушундай бир көзүңдүн учу кыйры жетпеген кабырыңда болуп тосуп алсын. Эгерде сага Алла мүмкүнчүлүк, күч берген болсо, анда ошол күчүңдү да туура колдон. Кудай сага күч берди, ошол күчүңдү башка нерсеге колдон. Бирөөнү сабашка колдонбо, бирөөнү үркүтүшкө колдонбо. Эгер сен ушун бирөөнү сабап, коркутуп, үркүтүш үчүн каракчылык кылып жүргөн болсоң, черный болуп жүргөн болсоң, анда бүгүндөн баштап, машалла, ошол нерсеңди кайра бургун. Анткени күчтү да Кудай Таала сага башка нерсеге берген бар. Андан көрө ошондой эле ушинтип келип атабы, контрактник бол дагы. Кыргызстан Баткендин чебин бар, кайтар. Сага момундай тело берип койду Кудайым, башты момундай кылып берип койду, бияка бир урсаң өлүп кала турган болуп калды. Бар, мамлекеттин чек арасын корго. Эгер сага Алла Таалам акыл берип койгон болсо, сен акылың менен башка бирөөнү төмөн көрбө. Ошо акылыңды мамлекетиңе, башка бир ушундай бир жакшы нерсе аракет кыл. Ушундай нерсе. Бирөөнө Кудай Таала бак берет экен, бирөөнө аял берет, бирөөнө күйөө берет, кааласа берет, кааласа бербей коет экен. Демек, эгер сага бербей турган болсо, сен башка бирөөнүн үй бүлөсүн бузба, башка бирөөнүн үй бүлөсүн бузба. Эгерде сен күйөөгө тийбеген аял боло турган болсоң, анда, субханалла, эмне экен, башка бир үй бүлөлүү эркекти бузба, алардын да үй бүлөсү тынчтык болсун баарды. Эгерде сага ошондой бир эркек келип, сени эме болуп аткан болсо, кой деңиз, кой, сиздин жашооңуз бөлөк, таксырым, сиз мындай жашоого келип албаңыз. Менин да напсим бар, сиздин да напсиңиз бар, бирок сиздин канча балаңыз бар, токтот, мага кереги жок мындай деп айт. Бир үй бүлө болсо, бир мамлекет бузулган сыяктуу да, туурабы? Эгерде сен эркек болгон болсоң, бирөөнүн үй бүлөлүү болгон бир аял боло турган болсо, сен анын үй бүлөсүн бузба. Өзүңдүн уже таза, пакиза болгон өзүңдүн аялың менен ыраазы бол жана кол алдыңар менен ыраазы бол дейт Алла Таала Куранда. Демек, эмне экен, өзүңдүн нерселериңди, мындай Кудай берген нерсени туура колдон. Өмүр бул ушунча тез өтөт, өкүнгөнгө жетишпей каласың, өкүнгөнгө такыр жетишпей каласың. Анткени сен бир күнү келет, Азрейил деген бир ушунчалык бир Алланын бир периштеси бар, ал махлук. Ошол махлук сени менен менин жанымды алган келген кезде, ошо күнөө кылып аткан акыбалыңда алып кое турган болсо, акыбалыбыз өтө оор болуп калат, туугандар. Ошол себептен, иншалла, мына баардыгыбыз эмне экен, өмүрүбүздү туура пайдаланалы. Такыр, субханалла, туура эмес пайдаланбайлы. Ойлонолу, сурайлы: эмне, кантип туура пайдалансам, менин момундай мүмкүнчүлүгүм бар, кантип пайдаланалы? Эгерде ушуну пайдалана албай атсак, анда акмактын белгиси үчөө. Ал биринчи өзүнүкүн дайыма туура деп айтат. Акмак гана өзүнүкүн туура деп айтат, эч ким менен кеңешкиси келбейт, анткени ал дайыма өзүн туура деп эсептейт. Акмакчылыктан арылалы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын келиш максаты сиз менен бизди бактылуу болуш үчүн келген, бактылуу кылыш үчүн келген. Ага бактылуу болуш үчүн дин ислам берилген. Ал бактылуу болуш үчүн, биз бактылуу болуш үчүн эмнеге Куран келген. Мына ушул негизди кармайлы, иншалла. Оңолгонго аракет кыла берели. Анткени себеп бул дүйнө биздин үйүбүз эмес. Бул дүйнө биздин үй эмес. Биз башка жактан келгенбиз. Биздин үйүбүз бейиш, иншалла. Бул дүйнөгө келген максатыбыз ушул. Эмне экен, ошол үйүбүзгө кайра кайтып кетишибиз керекпиз. Таза, эч нерсе булганмаган, сасык жыт жок, бири бирин жек көрбөгөн, өч алуу, кек алуу боло турган жер эмес ал. Ал жер таза. Тазалыгына акылым жетпейт менин. Ал жерде үйлөр ушунча бийик жана чоң, жана бул жерден ушунча кенен, акылым жетпейт. Ал жактын бакчалары бул дүйнөнүкүндөй жерге түшүп мөмөлөр чирибейт, алар дайыма илинип турат. Ал жерлердин дасторкону эч качан бүтүп калбайт. Ал жердин адамдары эч качан ажатканага барбайт. Ал жердин адамдары эч качан картайбайт. Ал жердин адамдары эч качан оорубайт. Ал жердин адамдары эч качан, субханалла, эмне проблема болбойт. Ал жерде эч бир кызмат кылуу жок. Ал жерде эч бир ибадат кылуу жок. Ал жерде сени менен менин Роббим биз үчүн жаратып койгон жакшылыктар гана бар. Ал жердин дарыялар агып бүтпөйт. Алардын көлдөрү сасып кетпейт. Ал жердин бактары өң өчүп калбайт. Бейиште күн болбойт. Бирок дайым ачык болот. Ал жерде бал кызматчылар маржан чачылып кеткен маржандай болгон жаш жигиттер, жаш эмелер кызмат кылат. Алар кызмат кылып кызмат акы сурабайт. Алар бир гана сөзү: куш келипсиз, таамын татыңыз, рахат алыңыз, жалган дүйнөдө силер рахат алганыңар дейт. Анда ал жерде убакыт болбойт. Ал жерде убакыт болбойт, 24 саат болбойт ал жерде. Ал жерде өлүм деген махлук болбойт. Адамдар өзүнүн бейишин издеп жүрүп, мындай кыдырып бүтпөйт. Анын кенендигине акылым жетпейт. Анын жерде абасын, тазалыгын, алардын суусун, таттуулугун мен акылым жетпейт. Биз ошол жерден келгенбиз, туугандар. Ошол жерге барышыбыз керек кайра. Ар бир эле молдо, ар бир эле дааватчы, ар бир эле субхан сени жакшылыкка чакырган, намаз окуйлучу деп чакырган досуң сени ошол жерге чакырып атат. Ал эми шайтан болсо түбөлүктүү күйүп турган отко чакырат. Ал жердин отундары инсан менен жиндер болот. Ал жердин отундары, оттору бул дүйнөдө алып алынбойт, алар ороп алат. Демек, субханалла, сиз менен биз башка жактан келгенбиз, иншалла. Ошол жака барышыбыз керек. Ошол жер бизди күтүп турат, иншалла. Аракет кылабызбы? Субханакаллахумма. Ашалла анта астагфируллах.